Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта, тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган бир красавчик, келишкен бир өспүрүм ак жол чабандостен сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, жакшы байкаңыздар, туугандар. Өспүрүмдүн өртүн издесеңиздер, Ак жол менен байланышасыздар. Ак жол, ассалому алейкум! Ассалам, рахмат. Бир красавчик чыгат экен жаныбар, а өспүрүм деп калдык. Эми өспүрүмдүн эмисине маалыматыны көрүүчүлөргө берсек, токтотчу, мындай кыска кармаш тамактан буучу. Ордунда турбайт го бул. Эми канча жаштагы өспүрүм болуп калды? Өспүрүм дедик сразу. Ака, 2 жаш. Кунан. Кунан, мына тишин. Аке! Аке, тишин тартып кой. Так. Кунан экен, э, жакшы ашпады, сынды бериптир. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Токтот, токтот. Эми мындай мүчөлөрүн тартып алайлы, дене мүчөлөрүн тартып туруп, анан маалыматты улантайлы. Ушундай токтотсоң. Эми мындай кунан, 2 жаш, породасы боюнча кандай болду? Ака, породасы боюнча Европа. Европа жылкысы. Бул азоо минеле элек, э? Азо минилер, ака, сласка. Ласка породасында. Мына документи бар. Документтери барбы? Аке. Документтерин дагы көрүп коелу. Машинаны дагы өткөрүлдүк. Эми документ боюнча сласка дедің. Мына э? Ака, документи. Колуңда турат? Колдо турат. Далилдери бар мына. Далилдери Ачып бар. койсоң. Мына, ач. Так, параметрлерин кичине, настройканы эме кылып алайлы. Мына. Беш кашка экен 5 жаныбар, жашта, ооба. Туяктарында параметрлери сласка породасында, сласка Европа сүйүүчүлөргө. Европа сүйүүчүлөргө, ака. Мына көрүңүздөр, төрт туягы ак экен жаныбар. Сыны берип турат эле, э? Ака, сыны ошту, күчтүү. Азыктары таза, туяктары. Бою боюнча канча чыгып калат эми? Ака, аттын бою 1.65. 1.65. Ооба. Мына көрүңүздөр, чаткаяктарындагы. Эми бул жебичи териде турат буюрса, э? Жебитиши терде турат. Шаштың алат го, шаштыңы. Болду, болду. Рррр. Мынакей жаныбар, мынакей. Сынды өзүңүздөр байкаңыздар. 65 өлчөп алат алган адам. 5 өлчөп алат, ака, алган адам. Дени башына, ден соолугуна жооп берилет. Кайманаты кандай эми мунун? Кличкасын айтсаң, машиналардагы. Кличкасы Азия. Азия. Документте кандай деп турду эле? Өзгөртүп койдуң, а? Бул О, мен өзүм койдум. Болду го бул. Герс дейт. Мынакей көрүңүздөр, туугандар. Европа сүйүүчүлөргө. Эми мунун, Азиянын баасы айтылабы, Ак жол? Ака, Азиянын баасы айтылат. Айтылат. Аха. Өзү Польшадан Чоңкулга келген, ака. Чоң баага келген. Азыркы баасы эми 6500 доллар, ака. 6500 доллар. Биринчи номерде мына Азия болду, туугандар. Дагы бирөө чыгат дедің, э, кошулуп. Мынакей, туугандар, биринчи номерде Азия. Мына машиналарга салыштырып дагы көрүп аласыздар боюну. Жакса байланышасыздар. А бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги өспүрүм дагы чыгып калды. Экинчи номердеги өспүрүмдү байкаңыздар. Жаныбар. Биринен бири өтөт го, Ак жол. Ака, биринен бири чырайлуу дегендей ачы. Биринен бири күчтүү экен жаныбар. Бунун жашы кандай болду, экинчи номердин? Ака, бунун жашы да 2 жаш. Бул дагы 2 жаш. Кунан. Бул породасы кандай? Бул сүдүрөйт го, сүдүрөйт сени. Токточу мындай. Кыска кармач. Так. Кабакка, баш кабагын көрүңүздөр. Туяктары таза, а? Таза, ден соолугу. Породасы боюнча кандай болду бул? Ака, бунун породасы дончак. Дончак. Дончак сүйүүчүлөргө. Мына көрүңүздөр, туугандар. Биринен бири күчтүү көрүнөт, туугандар, өспүрүмдөрдүн өртү. Бою канча чыгып калат дончактын? 61, ака. 60 деп коерчу. Кличка коюлду, коюлбадыбы? Золотой. Золотой. Ден соолугуна, жебишине жооп бересиң мындай. Ден соолугуна, жебишине Тегеретип, жооп, ака. тегеретип тартып коелу, мына кабактарын көрүңүздөр. Жанчак издегендер байланышасыздар. Экинчи номерде Золотой кайманатындагы балбанды сүдүрөп кетип атат. Өзүңүздөр бааны бересиздер. Эми баасын айтса балбан. Акжол, баасын канча коесуң эми Золотойдун баасы? Арзан. Арзан. 2000 доллар. 2000 доллар. Сүйлөшүүлөр жүрөт. Сүйлөшүүлөр жүрөт. Номерлериңи айтып өтөм. 500 менен. +996 500 менен. 33. 33. 00. 00. 91. 91. Анан, Акжол, экөө жуун алам дегенге кеми болобу? Жуун алам деп калса? Алам дегенге кем болот. Доставкалар болот коңшу мамлекеттерге. Сүйлөшүүлөр жүрөт буюрса. Акжол, анда соодаңы берсин. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктадык, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар.